Хаты преимущественно все разбиты. Крыш нету, прилеты по домам. Танковые бои, машина разваленная. Школа уничтожена. В общем, село полностью разрушено. Украинанын Александровка айылы Херсондон батышты көздөй 40 чакырым аралыкта жайгашкан. Жергиликтүү тургундар айылды калыбырга салыштырышат. Анткени аткылоодон улам айылдын тамтыгы чыккан. Толук масштабтуу кол салуу башталгандан бери айыл бир нече жолу колдон колго өткөн. Кээде орус армиясынын, кээде украиналыктардын көзөмөлүндө болгон. Айылдын тургундары башка жактарга качкан. Андай аймактардын бири Херсон шаары. Качкындардын бир бөлүгү Решелевский мейманканасына жайгашкан. Азыр бул кадимкидей мейманкана эмес, ал азыр ички качкындар үчүн баш калкалоочу жай. Решелевский Херсондун борборунда жайгашкан. Мейманканада 50 номер бар. Бир кезде бул жерге туристтер токточу. Толук масштабтуу согуш башталгандан бери бул отелде коңшу айылдардан келген украиналыктар жашап жатат. Алардын үйлөрүнө согуштун эккини жеткенде ушул жакка качып келишкен. Начали стрелять, война началась, а мы кто куда бежал, кто как мог спасался. Дети мои вообще я не знаю пока на данный момент где. Где кто переехал, понятия не имею. Я осталась тут одна. Пришла сюда, в гостиницу. Добрые люди, без проблем. Пожалуйста, проходите. Вот вам номер. Вот тут вы будете жить. Все. Вот так вот я и оказалась. Наталья Александровка айылынын тургуну. Ал жергиликтүү жүзүм бакчасында жана дүкөндө иштечү. 2022 жылдын жазында дээрлик бардык тургундар айылды таштап кетишкен. Ал тургай айрымдары Херсонго жөө жөнөшкөн. Апрель айында Натальянын үй бүлөсү да качып чыккан. Алгач эвакуациялык рейс менен балдары менен неберелери кеткен. Андан соң Наталья өзү да коңшулары менен Херсонго жөнөгөн. Все осталось. Я же говорю, я бежала с сумочкой. Вот что сумочка лежала с документами. Я ее ухватила, с этой сумочкой я и убежала. И то, что на мне было сейчас, вот что на мне, это все тут дали. Все, буквально все. И уже привыкли тут к людям, никто, что тут, а вот именно к людям мы привыкли. До такой степени привыкли, что они выезжают, все плачут. Согуш жүргөн 9 айда эле бул баш калкалоочу жай ар кайсы конуштардан келген 5000 адамга баш паник берген. Айрымдар үчүн бул жер мындан дагы коопсуз аймакка кетүүгө тыныгуучу жай болуп берди. Бирок бара турган жери жоктор үчүн Решелевский мейманканасы убактылуу үй болуп берет. С владельцами гостиницы связались, спросили, что идут обстрелы Антоновки, можно ли здесь разместить людей. И вот 26 февраля это точка старта центра переселенцев. Руководство гостиницы закупило где-то на 600 тысяч гривен продуктов сразу же. Это каши, макароны, тушенка, консервация, мясо, чтобы обеспечивать людей. Учурда Решелевскийде 40 чамалуу киши жашап жатат. Жазында алардын саны 100гө жакын болчу. Айрымдары кысылганына карабай, башкаларды батырып алышкан. Мейманканада жашагандар баш калкадан тышкары акысыз тамак аш менен да камсыз болуп турушат. Азык-түлүк кайдыгер эмес адамдардан жана түрдүү фонддордун эсебинен сатылып алынат. Первоначально, как я говорила, первоначальный взнос сделало руководство гостиницы. В дальнейшем очень хорошо работал Facebook. Ну, чтобы вы понимали, была одна бабушка, которая стабильно раз в неделю приносила там пакет, в котором там была бутылка масла, пакет гречки и килограмм, ну и пакет риса, ну образно говоря. Ну, были такие случаи, были те, кто просто приходили, что вам надо, нам надо химия. Они пошли, закупились на пару тысяч, принесли. Ну, то есть в основном это все было от народа к народу, как вы сказали, да, от людей к людям.
Вишелевскийге адамдардын басымдуу бөлүгү жакынкы айылдардан Александровка, Станислав, Широкая Балка жана башкалардан келишет. Одна из самых таких пиковых ночей, которая у нас была, это 394 человека за ночь. Вместимость гостиницы 150. Развернули автобусы с эвакуацией, они попали под обстрел. Там один автобус был полностью 200-х, один 300-х, один потерялся вообще в селах, когда пытался скрыться от обстрелов града. Слава богу, он потом нашелся спустя неделю. Починається життя кожного в центрі, починається з цього місця. Вони приїжджають, тут ми з ними проводимо бесіду, розказуємо їм наші правила і оформлюємо їх по документах та записуємо їх до нашого, скажімо так, центру. Далі вони розселяються по номерах. Вишелевскийдин жашоо эрежелери өтө жөнөкөй. Тазалыкты сактап, спирт ичимдиктерин ичпей, бири-бирине жардам берүү. Ошондой эле мейманкананын жашоочуларынын бир бөлүгү тамак даярдаганга, ашкана жумуштары менен тазалык иштерине кол кабыш кылууга нөөмөткө турушат. Алардын бири Артем, өзү Вишелевскийдин ашпозчусу. Артем 2022 жылдын жазына чейин 2014 жылы Орусиянын жардамы менен сепаратисттер басып алган Донецкте жашачу. Артемдун айтымында ошондон бери шаарда жашоо токтоп калган. Ал эми аны Орусия тарапта салгылашуу үчүн согушка чакыра башташкан. Май айында Артем Мариупольдон Херсонго чейин жалгыз рюкзагын көтөрүп жөө келген. Здесь повар. Готовлю кушать. Херсон начало мая, а в центре 20 июня добирался. А именно в центр просто повезло, когда деньги были уже закончились, полностью все средства иссяклись. То есть работы тут никакой не было в оккупации, плюс русские, у меня донецкая прописка, и русские депортировали в Донецк с пропиской, чтобы как бы они это все объясняли тем, что ты должен воевать за свою страну, то есть за ДНР, да? С Азовсталя до драмтеатра, это все в Мариуполе 2 суток. И из драмтеатра до Бердянска пешком, опять же, 4 суток. И из Бердянска до Геническа там, до сутки, там, в принципе, меня подвозили. День, не сутки, а день больше, правильно сказать. И под Крымом. Херсонская область, но это прям под Крымом, короче. И из Геническа подзаработал денег и добрался сюда на автобусе до Херсона, доехал. Азовсталя до драмтеатра Мариупольского, да, который, про него все знают, наслышаны, который разбомбили просто русские. В мирное время туда идти надо было 30 минут. Я шел 2 суток. До 2 суток, потому что постоянно самолеты бомбили. Постоянно это было, то есть надо было где-то вечно пережидать, останавливаться, укрываться и тому подобное. Там смертей много было. Вишелевскийден 800 метр ары Адмирал деп аталган 5 кабаттуу соода борбору бар. Согушка чейин ал жерде достор жана үй бүлө менен дүкөн кыдырса болот эле. Азыр бул жер кум жардам бөлүштүрүүчү ири жайга айланды. Аны Игорь менен Наталья аттуу достор негиздешти. Наталья жергиликтүү университеттерде искусство таануучу. Ал эми Игорьдун чакан турфирмасы бар. Бирок согуш жана оккупация башталгандан кийин херсондуктар үчүн лекция менен путевкага убакыт болбой калды. Игорь менен Наталья март айынан тартып жергиликтүү апаларга азык-түлүк, балдарына кийим-кече жагынан жардам берип башташкан. Шаарда азырда балдардын тамак ашы, гигиеналык каражаттар жана дары-дармек тартыштыгы бар. Аларды ыктыярчылар чечүүгө аракет кылып жатышат. Это волонтерский центр, который практически начал работать где-то в марте месяце. И то, с чего мы начинали работать, это было обмен вещами для детей. То есть кто-то приносил вещи, кто-то забирал, кому было необходимо. Но со временем все начало больше и больше каких-то запросов поступать. То нужны были памперсы, то нужно было детское питание какое-то, то нужны были пеленки, то соски, то... в общем, все, что связано с детками, то игрушки, то книжки. И переросло в такой вот центр, который мы называем благодійный офис. Борбор биринчи кезекте көп балалуу үй бүлөлөргө жардам берет. Дүйшөмбүдөн жумага чейин адмиралдын алдында гуманитардык жардам алуу үчүн келген ата-энелер кезекке турушат. У нас, например, 200 многодетных семей. Они к нам всегда приходят раз в 2 недели. То есть это постоянные, которые у нас есть. По медицине у нас вообще там, наверное, около 5000 человек, которым мы выдавали
парацетамола до каких-то сложных лекарств, которые нам передавали, к примеру, да. Плюс мы продуктовых, я не знаю. Ну, в день, в принципе, в день через наш офис проходило в районе 150 человек. Да, это в день. Это обычный самый, да. Так, мы приехали в Александровку. Ничего от нее не осталось. В каждой хате, каждый дом, прилеты, как на Посад Покровском. Просто ад. Игорь менен Наталья мал-малы менен ок атуудан жабыркаган жакынкы айылдарга гуманитардык жардам жеткирип беришет. Ну вот от школы ничего не осталось. Собственно, полностью разваленная. А вот деревья. Точнее, остатки от деревьев. Все решето. Борбор көп балалуу үй бүлөлөргө гана эмес, бардык башка муктаждарга да жардам берет. Борбордо чоң кишилер үчүн жалаяктарды, дары-дармек, кийим-кечеди алса болот. Бул буюмдардын баары Украинадагы эле эмес, башка өлкөлөрдөгү дагы кайдыгер эмес адамдардан, ошондой эле түрдүү фонддордон келип түшөт. Ошондой эле Борбордо эл аралык уюмдардан келген гуманитардык жардам таратылып берилет. Көбүн эсе нан, дан азыктары жана консервалык азыктар. Не, ну у которых нет детей, мы помогаем по возможности, мы пытаемся никому не отказывать. Ну вот нечего дать, вот хлеб и консерва. Вот такое. Вот. Но очень часто мужчины, которые приходят без детей, они говорят, вам надо помочь. Мы говорим, вот разгрузите нам что-то. У нас постоянно, да, товары какие. Они разгрузили, помогли нам, мы дали им продукт. Наталья менен Игорьдин айтымында Херсонду Орусия оккупациялап алган учурда иштөө кыйыныраак болгон. Орус аскерлери Борборду текшерүүгө алчу. Ал эми адамдар кезекке тургандан коркушчу. У нас был обыск в офисе, был обыск у меня дома. Ну вот за все время оккупации мы закрывались только на 1 неделю, когда у нас там забрали оргтехнику, машину. Постоянно приезжают зетки, вот вооруженные грузовики, каждые 10-15 минут. Определенное количество человек пускали сюда, определенное знали, недалеко находились на расстоянии где-то 100 метров прогулочным шагом. Следующий еще дальше. Эти вышли, те подошли, тихонько зашли. Учурда Херсон шаары дээрлик күн сайын аткылоого калып жатат. Бирок эки борбор тең. Кишелевский да, Адмирал да коркунучтарга карабай ишин улантып адамдарга жардам берип жатат. Но самое страшное вот в этой всей ситуации, что за время оккупации 9 месяцев в людях Херсона, Херсонской области настолько атрофировался страх, что когда где-то бахает, они даже не реагируют. То есть к нам приезжают журналисты, к нам приезжают волонтеры, вот уже за этот месяц много у нас было людей. Они приезжают к нам в бронежилетах, где-то бахнуло, они сразу приседают и сразу закрываются. Мы как шли, так и идем. У нас дети на это не реагируют. И это плохо, потому что это может быть летально. Честно, мы уже привыкли к этому. То есть нет какого-то... То есть сначала, да, когда ты там стреляют, бухают и так далее. Страшно, когда ты спишь, и у тебя кровать ходуном ходит от выстрела. Вот тогда ты уже как бы понимаешь, что это где-то вот оно рядом и так далее. Хотя последние прилеты вот были абсолютно рядом, там 300 метров от нас находится областная администрация, был прилет. Ну и опять же Красный Крест абсолютно тут тоже недалеко. Сейчас мы еще в пределе. Сейчас у нас есть работа, заботы какие-то. А что дальше, я не знаю. Ну вот честно, я не знаю, потому что ты ложишься вечером, и ты думаешь, а ты проснешься, ну ты стараешься лечь с хорошими мыслями, на случай, если вдруг ты не проснешься. И ты просыпаешься, и ты думаешь, Господи, значит, где-то кто-то за меня молится.